Адамдардын эң жаманы ким? Адамдардын эң жаманы бул адамдарга барса, башка бир жүз менен барат, бул адамдарга барса, башка бир жүз менен барат деген адам деди. Кээ бир адамдар кээ бир адамдарга бөлөкчө мамиле кылып, башка адамдарга башкача мамиле кылат. Бул адамдарга өзүн башкача таасир калтыртып, башка бир адамдарга башкача таасир калтырат. Мына ушул эки жүздүү адамдар эң жаман адамдар. Хасан эл Басри бир жакшы сөз айтат: эгерде сага бирөө бирөөнүн сөзүн ташып келип айтып аткан болсо, эсиңен чыгарба, ошол адам сенин сөзүңү дагы бирөөгө ташып барган болот дейт. Сен урмат кыласың, мага жакын экен бул дейсиң, мага жагып аттыр дейсиң. Анан сага сөз айтып калса, урмат тон кийгизип, аны дос кылып аласың. Аны кайра кубала, келген жагына кайра кубала. Ошол досуна жакшылык кылбаган сага жакшылык кылбайт.